Я иду на выставку. Мен көргөзмөгө баратам. Я был на выставке. Мен көргөзмөдө болдум. Мы собираемся пойти на практику. Мы сейчас на практике. Биз практикага баралы деп жатабыз. Мы сейчас на практике. Биз азыр практикадабыз болот. Демек, мен эртең стажировкага барам деп айтмакчы болсок, я завтра пойду на стажировку. Эгерде а менен аяктаса, этегин у кылсак, анда га деген мүчөнү берет. Я завтра пойду на стажировку. Я сейчас на стажировке. Мен азыр стажировкадамын болот. Достор, андан кийин бул сүйлөмдү сөзсүз комментарийге калтыра кетиңиздер, буюрса, сөзсүз жооп аласыздар. Я пойду на тренировку. Мен тренировкага барам десек, окончаниясы кандай болот? Ал эми я сейчас на мен азыр тренировкадамын десек, кандай болот? Сөзсүз комментарийге калтыра кетиңиз.